Asfalttоо иштерге деп 15 миллион сом акча бөлгөнбүз. Bir yamadan kaçsan ikinci yamaga düşüyorsun. Жамоо иштерине 600 миң сом деп киргизишкен экен, биз аны аз эмеспи деп сурадык. Ошол кийинки көчөлөрдү бетондогонго кылабыз деген ойлорубуз бар. Баткен шаарынын ички жолдорунун тамтыгы чыккан. Мунун айынан унаа кырсыктары катталат дейт. 15 жылдан бери Баткен шаарында такси айдаган Абдихалил Маткаимов. Bir чуңкурдан качсаң, экинчи чуңкурга түшөсүң. Жолдун начардыгы автоунаанын бузулуусуна алып келип, ашыкча чыгым жаратат дейт айдоочу. Stadion жактан айланганда да ямалар көп. Мына Чынарбакка постоянно түшөбүз, жумага барабыз. Жолдор оюлуп кеткенде, ошо ямышный эмелер, ремонттор бар чыгып кеткен. Bir кадактан түшсөң, bir кадага түшөсүң. Анан жол тондап встречныйга чыгып калышыңа мүмкүн болуп атат. Bir-эки жол ошондой эм болду, встречныйга чыгып калдык, ямадан качабыз деп. Ошол жолдорду оңдоп бергенде шаардын ичи жакшы болот эле, көркү болот эле. Анан мындай техникалар кичине жабырланбайт эле. Баткен шаарындагы ички жолдордун узундугу 177 километр болсо, анын болгону 42 чакырымына гана асфальт төшөлгөн. Бирок асфальт болгон жолдордо да аңкыр чуңкурлар пайда болуп, жараксыз болуп калган. Жана фуралар менен 40, 50, 60 тоннага чейин жүк менен өтүп атат да. Ошондо алар күндүзү өзү объездной жол менен өтөт да, түнүгү кээ бирде. Ошо жолго, ошо шаар ичинде жолдорго салат экен. Ошондо бузулушка туура келип атат да, кээ көчөлөрдөгү асфальттар. Бирок ал асфальттар дагы эски асфальт. Жаңы эмес, эски. Союздун убагында асфальттар. Кээ гана жаңы, бирок ал ремонттор менен ал болуп турат. Баткен шаарынын ичиндеги оюлуп, тамтыгы чыккан жолдорду оңдоп түзөөгө жергиликтүү бюджеттен 600 миң сом бөлүнгөн. Шаардык кеңештин депутаты бул акча аз дейт. Шаардын ички жолдорун жамоо иштерине 600 миң сом деп киргизишкен экен, биз аны аз эмеспи деп сурадык. Себеби Баткен шаарында өзүңүздөр билсеңиздер, жолдордун абалы көп жакшы эмес. Нургазиев көчө, Сайдыман Ажы көчө же Борбордук стадиондун үстүн жагында, каналдын астында көчөнүн абалын айтканыбызда, бул жолдор бизге карабайт, бул Минтрансқа караган жолдор. Ошону үчүн биз буларды оңдоп түзөөгө акча бөлө албайбыз деген жүйөнү келтиришти. Жыл сайын оңдолуп, бирок жыл айланбай бузулган ички жолдорду бетондоп салуу керек деп шаардыктар мэрияга сунушун берген. Бийлик да мындай сунушту четке какпай, бетон төшөө жагын карап жатыптыр. Ошо Кызылкиядагы цемент завод өкүлдөрү келген, сунушту берген. Мен аны рассмотрение өз карайбыз дегенбиз. Эгер макулдук болуп чыкса, ошол кийинки көчөлөрдү бетондогонго кылабыз деген ойлорубуз бар. Бирок анын качествосун кандай болот, аны баштап көрүшүбүз керек. Ошого карап иш кылабыз. Баткен шаарында быйыл ички жолдорду салуу үчүн жергиликтүү бюджеттен 15 миллион сом каралган. Эгерде республикалык бюджеттен да каражат бөлүнсө, жалпы шаардын 20 чакырымдай жолун асфальттоосу ыктымал. Аскар Баймуратов, Бейтарап, Баткен.